Ассаламу алейкум, урматтуу замандаштар. Амансыздарбы? Биз бүгүн Правосудие агенттигинин юристтерине келип калдык. Билесиздер, көптөн бери тартып келебиз. Учурда биздин мекендештер кайсы суроолор боюнча кайрылып жатат, ошол боюнча сүйлөшүп, кенен бир маалымат алган келдик. Чындыгында бизден алыстабай туруңуздар. Келген Айжамал өзү күтүп алды. Кандай Айжамал? Саламатсыздарбы? Жакшы, рахмат. Ооба, баары жакшы. Ошол биздин мекендештерге азыр кайсы маселеде кайрылып аткан тууралуу айтып кетейин дедик. Видеого тарттыңыз, чөйрөсүзбү? Кандай келиңиз? Бүгүн эже бар эле, запись боюнча ошо. Эмне боюнча бүгүн сөз болот? Мындай ачыламы? Менин балам выдворение болуп калды. Сиздердин сайтыңыздарды угуп, сиздерден консультация алайын деп келдим. Ошо бизден эле ушундай YouTube каналдан эле көрсөңүз керек. Анда бизде ошо Мариям Ахмеджановна консультация берет, анда бул жактан толугураак маалымат айтайлы, андан кийинкисин уже сиз менен дальше сүйлөшөбүз, жүрүңүз. Менин балам кече милицияга түшүп калып, выдворение алып, кагазын алып келдим. Ооба, биз азыр айтып берсин. У вашего сына административное выдворение. У него административное правонарушение предусмотрено часть 3.1 статьи 18.8. У вас есть 10 суток, видите, для того, чтобы подать апелляционную жалобу. Мы вам поможем подготовить апелляционную жалобу. И так как ему суд вменяет нарушение срока пребывания, мне нужен будет трудовой договор и все документы по его работе. Кыргызча айтып кетейин, бул жерде ошол выдворение алыпсыз деп атат, 18.8 статья боюнча 3.1 часть менен. Ошол режим пребывания деген бул ошол трудовой договору же болбосо регистрациясы бир нерседен чыгып чыкпай калса керек, аны дагы сүйлөшөбүз. И бул жерде азыр биз 10 күндүн ичинде жалоба жазганы жетишибиз керек, себеби 10 күндөн ал күчүнө кирип калат. 10 күндүн ичинде ар бир жаран выдворение алып калса, ошо жалоба жазыш керек болот. Анан бир нече убакыттан кийин ал каралат. Ал каралгандан кийин ошо азыр роликке түшүп атасыз. Бизге ошол ыраазычылыктарын айтып дагы келишет, ошол утуп чыккандан кийин. Сизди дагы ошол буюрса ошол видеолордо күтөбүз. Азыр болсо сизге жалоба даярдаган ошо бардык документтер эмнелери болбосун, ошолорду берсеңиз, биз даярдап сизге жардам беребиз. Когда мы подадим жалобу, выдворяться не нужно будет. В ожидании суда апелляционной инстанции разрешается находиться на территории России и ждать суд. Жалоба берилгенден кийин чыкпайды эле, ошол жерде регистрациясын кылып, трудовой договор жумушка, если официально азыр кирбесе кирип, бардыгын тең легально жүрсөңүз болот. Бирок жалоба берилгенден кийин, эгерде жалоба бербесе, то чыгышына туура келет, себеби ал күчүнө кирип калат. Ошондуктан жалоба берилгенде кайрадан ошол законду бузбай, регистрацияга, трудовой жумушка официально кириш керек болот. Юристы правового центра «Агентум» хотят поделиться своими победами за период, начиная с 15 ноября по 20 декабря. Итак, жалоба на постановление районного суда о выдворении полностью удовлетворена. Постановление о выдворении отменено, производство по делу прекращено. Также следующее у нас идет замена выдворения на денежный штраф. Замена выдворения административного на денежный штраф. Согласно списку рассмотренных дел, у нас имеется справка, согласно списку рассмотренных дел Московского горсуда, постановление о выдворении отменено, производство по делу прекращено. Решение Московского горсуда от 13 декабря о прекращении дела в связи с отсутствием состава правонарушения, выдворение отменено, денежный штраф отменен. Наша блестящая победа. Постановление судьи Савеловского районного суда о выдворении отменено, производство по делу прекращено. Мы делимся своими победами за столь короткий период. Биз сиздер менен ошол видеого, роликке келбей калышты, себеби ошо
биздин элибиз бир аз уялчак келет экен, ошон үчүн дагы түшпөгөндүктөн улам биз решенияларын көрсөтүп атабыз соттун чечимдери боюнча. Бул баардык көрүп аткан решениялар 15 ноябрдан баштап ушул күнгө чейин көргөнүбүздөй эле айтып кетти, штрафка дагы алмаштырганы бар, толук отмена болгон дагы бар. Правовой центр агентумдун жеңиштерин ошо бөлүшөйүн деп чечтик. Мы уже ранее говорили о том, что с 1 декабря 2024 года обязательно прохождение дактилоскопической регистрации для всех иностранных граждан, которые въезжают на территорию Российской Федерации. И в связи с этим количество привлеченных иностранных граждан к уголовной ответственности по статьям 322, 327 увеличилось. И для этого мы сегодня пригласили адвоката, который подробно нам расскажет о привлечении к уголовной ответственности иностранных граждан. Буга чейин айтып кеткенбиз, 1 декабрдан баштап күчүнө кирди. Ошол бардык Россия өлкөсүндө таможняларда отпечатки пальцев манжалардын изин алып атышат деп. Ошодон улам кылмыш иштери аябай көбөйүп ачылып атат. Себеби дегенде биздин жарандар документтерди алмаштырып же башка нерселерден улам алмаштырып, ошонун баарын тең отпечатка тапшырганда чыгып калып атат көбүнчөсү. Ошон үчүн да биз атайын адвокат чакырганбыз, сиздерге бир толугураак кененирээк маалымат берсин деп. Кийинкиси биздин адвокат сүйлөп кетсин. Добрый день, уважаемые друзья. Хотел бы рассказать несколько объяснений, разъяснений по поводу статей Уголовного кодекса, по которым в основном привлекают граждан, в том числе иностранных граждан. Так как у нас иностранные граждане имеют миграционные документы, в связи с этим часто бывают случаи привлечения к уголовной ответственности за подделку использования подложных документов. У нас в адвокатской практике случаи такие происходят, соответственно, мы защищаем, оказываем правовую помощь по данным вопросам, выясняем, с каким умыслом, как эти документы появились у наших доверителей, как в дальнейшем исследовались данные документы для того, чтобы как-то максимально помочь. В настоящее время также участились случаи привлечения к уголовной ответственности за незаконный оборот денежных средств. В данном случае это привлекают граждан для того, чтобы оформить карты банковские, и выясняется, данные банковские карты являются, оформление данное происходит незаконными методами. Поэтому граждан вводят в заблуждение, в связи с этим обращаются уже в дальнейшем жалобами, и мы помогаем также данным гражданам. Очень много случаев привлечения к уголовной ответственности за незаконный оборот наркотических средств. В данном случае это тяжкие преступления, особо тяжкие. Поэтому здесь, конечно, нужно очень детально делать анализ обвинений, как привлекают данных лиц. Поэтому опыт, практика у нас имеется, и помогаем иностранным гражданам. Айтып кетчүдөй эле бул жагы азыр 3 статьяны айтып кетти. Биринчиси бул ошол документтерди биздин эмеде жөнөкөй тилде элдерибиз айтат, фальшивый документ болуп калды деп. Ошол сыңарындай бир документтерди бир жерден жасатып, же болбосо печаттары бир жерден койдуруп, ошонун баары тең бул фальшивый документтерге кирет. Ошон үчүн баарын тең легально жасаткан аракет кылыңыздар, себеби бул үчүн кылмыш иши козголот. Андан кийинки айтып кеткен бул незаконный оборот денег деп айтты. Бул деген мен буга чейин дагы роликтерде айтканмын. Бул статья боюнча ошол акчаны, банковский картаны, же болбосо ошол банковский картаны бирөөнүн атына ачтырып, же ошо паспорттарын дагы бирөөлөрдүн атына жасатып, иши бул баары тең ошол акчаны бир незаконно алуу боюнча бул иштер дагы аябай көп козголгон үчүн муну кайрадан айтып атабыз. Себебинде биздин жаштар көбүнчөсү
оңой акчага алданып ошол жака бир 10 000 берем, 15 000 берем десе, ошол документтерин берип, же болбосо башка бир туура эмес жолдорго кетип калат. Үчүнчүсү бул өтө оор учур деп айтсам болот. Наркотик колдонгондордон дагы баягы ташып, же болбосо ошо бир жерлерге коюп, ошо бардык каналдарда жүрөт. Мынча акча, оңой акча, бул жерге бир нерсени алып барып берип кой, бул жерге мындай болот депчи. Ошонун баары тең, анын ичинде кандай зат бар экен билбейсиздер. Ошонун үчүн да бул жагы айтып кетип атат. Биздин ошол иностранный гражданиндерге, башка улуттагы жарандардын көбүнчөсү ушул статьялар менен кармалат. Наркотик боюнча дагы и буга чейин дагы айтып кеткен статьялар боюнча. Разрешите также довести для сведения, появились новые изменения в миграционное законодательство, в частности, совершение преступлений иностранными гражданами, которые находятся незаконно на территории Российской Федерации. В ноябре 2024 года были внесены изменения, была дополнена статья 63 Уголовного кодекса Российской Федерации пунктом У о совершении преступления лицом, который незаконно находится на территории Российской Федерации. Поэтому мы считаем, как юридическое сообщество, что данная мера, она является избыточной, потому что уже имеются ответственность как административная, так и уголовная за нахождение незаконно на территории Российской Федерации. Поэтому у нас уже также задача, чтобы в дальнейшем помочь нашим доверителям как-то повлиять на это, как-то минимизировать риски именно по данному направлению, потому что это является уже отягчающим обстоятельством. Буга чейин ушул күндөргө чейин бул статья эми кошулуп атат, 63 пункт У деп кетти. Ошол жакта айтылат, эгерде жаран бул жакта регистрациясын жүргөнүн бузса, же болбосо трудовой договору жок жүрүп, андан сырткарыдагы кылмыш ишин эгерде кыла турган болсо, бул жаранда 2 иш козголуп калат. Бирөөсү административдик, бирөөсү кылмыш иши. Ошон үчүн дагы баары бир тең экөө тең бир оор ситуацияга, оор абалга алып келет. Бирок бул жак адвокат айтып кетип атат, бул экөөнү тең кылмыш, экөөнү тең иш козголгон, бул оор болуп калат деп. Себеби буга чейин андай практикада көрсөтүлбөгөн, азыркы учурда көрсөтүлүп келатат. Ошон үчүн дагы биз ошол административдик кылмыш ишин дагы кошо алып кетип иштей алабыз. Андан сырткары ошол нерселерди эң азында ошо биздин клиенттерибизге кандай болбосун, оор учурлар болбосун, ошонун баарын тең биздин фирма, адвокаттар жардам бергени аракет кылат. Ошон үчүн бир туура информация жетсин деп атайын чакырып отурабыз. Все. Завершаем? Да. Говорите. Вот что мы хотели вам рассказать на сегодняшний день. Обращайтесь, нужны какая-то помощь в юридических вопросах, всегда поможем, всегда обращайтесь. Спасибо за внимание. Здравствуйте. В связи с проведением специальной военной операции наша компания «Агентум» предлагает полное юридическое сопровождение в решении споров, связанных с выплатами, социальным обеспечением военнослужащих на всех этапах и восстановлением нарушенных прав военнослужащих и их семей. Агентум компаниясы СВО катышкандарга жана алардын үй бүлөлөрүнө жардам сунуштайт. Аскер кызматкерлеринин төлөмдөрүнө байланыштуу талаштарды чечүүгө биздин фирма бардык юридикалык кызматын көрсөтөт. Для удобства наших клиентов у нас осуществляется также дистанционное консультирование и также выезд специалистов, в частности юристов, адвокатов, для решения вопросов
правовых как на территории города Москвы, так и по Российской Федерации? Биздин клиенттерибиз үчүн ыңгайлуу болсун деп онлайн консультацияда каралган. Же болбосо ошол кайсыл жерде талаш тартыштар болбосун ошол жерге биздин специалисттер, юристтер, адвокаттар чыгуусу дагы биздин кызматта бар. По вопросам банкротства, алиментов, расторжения брака, пенсионным вопросам, вопросам по запрету въезда в Российскую Федерацию, выезда из Российской Федерации, по социальным выплатам участникам СВО, по привлечению к уголовной ответственности, по штрафам ГИБДД, по вопросам продления сроков пребывания иностранного гражданина в Российской Федерации, обращайтесь к нам в правовой центр Агентум. Бизде ошо кызматтарды айта кетсек, бул буга чейин айтып кеткендей эле үй бүлөлүк талаш тартыштар бул ажырашуу же болбосо алименттер, кылмыш иштери боюнча, ГИБДД вопростору боюнча административдик бардык кандай суроолор болбосун ошолор аркылуу консультация өтүлөт. Андан кийин азыр ошо айтып кеткендей эле СВОго катышкандар ошолордун төлөмдөрү боюнча дагы юридикалык консультациялар өтүлөт. Биздин фирма Агентум бардык Россия өлкөсүндө, Москванын ичинде эле эмес, бардык Россия менен Россиядан кайрылсаңыздар болот. Бизге кайрылгансыздар, правовой центр Агентум командасы, саламаттаңыздар. Анан дагы мекендештер кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп, чорныйдан, базадан текшерип берет. Ушул окшогон 7 орундуу Альфард Сиеналар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.